Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жүрөктүн тазаланганын эки жолун айтты да. Жүрөк бузулат экен. Кандай баа темирге суу тийгенде айтпадымбы, дат басып кеткендей. Ошондой жүрөк да ушундай бузулуп кетет экен, күнөөгө толуп кетет экен, карайып кетет экен. Жүрөк катып кетет экен. Ошолой эми кантип тазалайбыз дегенде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам эки жолун айтты. Ал Куран окуу. Куран жүрөктү тазалайт экен, агартат экен, нурлайт экен, оңдойт экен, кубаттайт экен. Куран. Экинчиси өлүмдү көп эстөө. Өлүмдү көп эстөө бул өтө жакшы ибадат. Өлүмдү эстеген ибадат. Өлүм өзү акыйкат. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам динин караңыз, өлүмдү сиз эстесеңиз, эрте келбейт. Күн сайын эстесеңиз, бүгүн келип калбайт. Өлүмдү унутуп, эсиңизден чыгарып койсоңуз